Assalamu alaikum dostlar. Мындай жакшы формада, низкий формада чёрный бриллиант нуркатмабыз бар. Кудаларга мехин көрсөңөр, импортный мех, аябай жакшы. Короткий балапан норка. Каттаалуучуларга обязательно жакшы скидка менен берем. Балалар болсо 5000 сомдон жакшылары, ново сомдор 9500 сом эң жакшысы. Анан арзанрагы десеңиздер, сынын арзанырактары да бар бул жакта. Көрсөңүздөр болот. Местный пашыктар мындайлар бар. Булар 5000 жогору болот. Мындайлар бар. Мехкий коробкий жакшылары булар 8.5. Опять башындагы сосо жаңы эки эң кымбаты 9.5. Ичинен бери көрсөтүп коелу. Ичинен бери көрсөңүздөр болот. Аябай жакшы. Анан ТВТ аламын десеңиздер, ТВТ-лер деле бар достор мындай. Мага катталып издеп келсеңиздер 30% скидка менен берем. Менин атым Нурбек болот. Келе бериңиздер Дордой базарына. Бишкек ичине жана областтарга доставка болот.